Кофе жакей бардыгы болот. Окей. Ал эми азыр болсо биздин төрүбүзгө келип калган конокторубуз дагы бар. Конокторду тааныштырсак. Мен бул конокторун тааныштырган алдында бир чини бир уртам кофе чылсам болбойт. Өтө мыкты конокторубуз бар. Бүгүн бизде Манасчы. Элестетиңиздер, Манасчы, ырчы, актриса жана ошондой эле педагог жана бүгүн дагы жаңы кесипти аркылуу отурат. Бүгүнкү биздин коногубуз Ширин Сарыгулова жана мыкты жигит Дүйшөбек уулу Шумкар. Кош келдиңиздер. Саламатсыңарбы? Кутмандаңыздар менен. Анаңыздар жакшыбы? 5. 5. Ак чолок кандай ажарлуу болот кыргыздын айымын, кыргыздын апасын, кыргыздын эжесин, сонун калпак. Жанак калпак аба аябай кандай сонун улуттун уюткулуу бир жакшы кийимдерин кийип келипсиздер. Эми жакшы маекте болот деген ишенчтебиз. Бүгүн биздин темабыз элдин балдары. Негизи элдин балдары деген тема эки тараптуу тема, аны биз телекөрүүчүлөр менен да талкууладык. Ак ийнек мына ошол элдик ооз эки жанр. Мен баамымда ошо илгери кыргыздар ушунчалык дипломат деп коебуз, азыр ушунчалык баягы уяң, анан бири бирине корс мүнөздүү болсо дагы катуу айта албаган эл журт болгондуктан ак ийнек аркылуу ошо биринде болгон биринин кызганычын же болбосо мындай пырч сезимдерди билдирип коюш экен да. Ушунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Кутмандаңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул ак ийнекти илгери ушул ата бабаларыбыздан бери ошол учурдагы жаштар, жаш кыз келиндер, жигиттер баардыгы оттун чекесинде от жагып алып, нар жакта селкинчекти коюп, ошол жерде сүйүүлөрүн айтып, ошол эле ак ийнек менен баягы ооз эки жанр деп айтабыз. Бул обонго салынбайт, бир коштоосуз, инструментсиз эле чыгып алып мындай ооз эки түрүндө айтышканда жандуу үн менен. Анан ошол жерде какшыктоо, чымчыма сөздөр кеткен, ошол жерден бири биринин өчүн алыш үчүн ошо ак ийнек аркылуу чымчылап алышкан жана ошондой эле бул жерде сөздүн чеберчилиги, сөз тапкычтык дагы көрсөтүлгөн, какшык көрсөтүлгөн. Ошонун аркасы менен эле оюнду баягы шанга бөлөшүп, сүйүүлөр уланган, сүйүүлөр жаралган десек болот. Ак ийнек ушундай ооз эки чыгарма болуп, биздин кыргыздын нукуралуулугун сактап келаткан азыркы күнгө чейин оюн оюндардын бири болуп эсептелинет. Бул негизи оюн катарында оюн формасында берилген, бирок негизги түпкү маңызы барып, бир адам менен экинчи адамдын ортосуна алаканы түзүү. Керек болсо ошол учурда баягы кыздар менен кыздар айтышкан күндөрү чашташып, ушундай урушканга чейин алып барган оюн экен. Ошондой да болгон. Ошондой да болгон экен. Бирок азыркы күндө андай жок. Жок, азыркы күндө оюну жок эле чачташып атпайбы азыркы кыздарчы? Азыркы кыздарга кулак кагыш, кичине мындай айтышып, маданиятыңарда өршүндөтүп аласыңар, балким анан бир аз ыр менен айтышкандан кийин кийинки мындай чачташмага жетпей деле калат да, туурабы? Туура, ал эми биздин негизи темабыз бул элдин балдары деп калгандан кийин сиздин оюңуз боюнча айтсаңыз, кыргыз элибизде негизи элдин баласын карайчы, элдин кызын карайчы деп салыштырмалуулук түрдө айтылып келет. Бул кандай негизи сиздин оюңуз боюнча, туурабы же болбосо туура эмеспи? Анткени айрым психологтор айтып калат экен, негизи салыштыруу бул туура эмес деп. Мен негизи студенттериме айтам да, бирөөнү салыштырмалуу жашабашыңар керек. Башка бир актерду карап, ошол актердой болсом экен деп, аны бир кумир тутуп, ошонун сүйлөгөнүндөй, басканындай, тургандай туура багыла деп айтам. Өзүңөр бул жашоого келгенден кийин өзүңөрдүн өзөгүңөрдү таап, ар бир адам өзүн бир личность болуш керек деп айтам да. Ар бирин өзүңдүн үнүң бар, өзүңдүн баскан турганың, өзүңдүн образың бар. Ошол сенде бул жакта катылып жатат. Ошол жүрөгүңдөн, ошол ички баягы сандыкты ачканга биз аракет кылып, мен дайыма айтам да, ар бириң өзүнчө бир адам, анан актер болуп чыгышыңар керек. Бирөөнө окшошпошуңар керек деп айтам. Ал эми бул элдин балдары деп айтканда, мен буларга кайсы гана учурда айтам, экзамен учурунда, сынак учурунда, зачет учурунда башкалардыкын карагылачы, кандай сонун болуп атат карагылачы, алар кандай тырышып жасап атышат, а силер уктап жатасыңар эртең менге чейин, кечке чейин. Эртең менен эрте тургула, кудайым ошол ырыскыны берет, жакшылап иштегиле, балдарды карагыла деп салыштырмалуу кичине буларга баягы илхом берип коем да, стимул берип коем. Ошол учурда гана айтам. Мындай да шинежике, ак ийнек деп атабыз, окуучу менен педагогдун ортосунда ак ийнек болушу мүмкүн да? Кээде болуп кетет, түшүнбөстүктөр болуп кетет. Биз негизи педагогдор студенттерге үйрөтүп атып, кайра булардан биз өзүбүз үйрөнөбүз. Анан булар дагы фантазиясы укмуш адамдар да, актерлукка тапшырган студенттерчи, булар дагы бир нерсени ойлоп таба алышат. Жок эже, мондай кылып көрбөйлү, жок андай эмес деп кичине баягы талаш тартыштар болуп кетет дагы, анан ойлонуп көрөсүң, туура экен деп анан бир жакшы идея чыгармачылык ак ийнек болуп турбайбы? Ооба. Азыр ошол ак ийнекке биз назар салалы туугандар,
аталар апалар кыргыздын эң сонун бир 12 жанрын түз эфирден азыр көрө аласыздар. Дүйшөбек улу Шумкар жана Ширин Сарыгулова сиздерге ак ийнек, ак ийнек. Мындай экен. Анда айтып берейин. Анда баштадык. Багы ошол арасында шок кыздар, шок жигиттер болуп тур да. Анан кийин кээ бири кыйытып айткан. Ошол мен азыр шок кыздын образын жаратам, ал эми бул жигит шок жигит. Шок жигит. Шок жигит. Кеттиген да. Кеттиген. Кеттипе? Эй. Акыя, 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 атаны көр кокуя. Акыйне кырын ырдашу, абалтан кыргыз салт экен. Акыйне кырын уланту, атабыз кыргыз нарк экен. Ырдашып сындашу, акыйне айтып сындашу, атабыз наркы барк экен. Акыя, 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 атаны көр кокуя. Илгеркинин эркектери сөзсүлү чыгынаптап, азыркынын эркектер пиво, коньяк, вино, арак, сыра ичет, сырактап. Акыя. Суунун башы Сулайман, сурабаймын кудайдан. Сендей эле кыздарды мен жасап алам ылайдан. Акыя, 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 атанын көр кокуя. Аял албай карт бойдок ак чач болуп жүрө бер. Акыйне кайтып талаада арсыз акма көрө бер. Гөлжеекте мен болсом, гөлдө чөккөн сен болсоң, сүзүп барып жаныңа мен башка чаап ойносом. Акыя, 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 атанын көр кокуя. Ай жигит абайла, кырышкыр азыр Кытайда. Көп жиниме сен тийсен матырып коем ылайга. Огородду айдадым, капустадан айдадым. Ушул турган ширин эже алкаштарга закуска. Акыя, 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 атанын көр кокуя. Ай теле көрүүчүлөр, этегимби жеңимби, жакшылап уккум кебимди, момурт менин теңимби. Тескейдеги менин атам, тезек терген сен атаң, күнгөйдөгү менин атам, гүлдү көмөч сен атаң. Акыя, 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 атаны көр кокуя. Самса алайсың, сайрайсың, арсайган тишиң кайрайсың. Салам берсем албайсың, акыйнеке Шумкар кандайсың. Көөдөнү жок бултук кыз, көтөрүнбө тултук кыз. Менден бирди көрөсүң, акыйнеге айтсам ойлосуң. Акыя, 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 атаны көр кокуя. Айдаганың быйымбы кайдан алдың тыйынды? Кайын жұртың кыйын ба? Кыйын болса кыйын эле деп койду. Таппай калдың ба? Тыйын. Таппай калдың ба? Бетим, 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 көзүм, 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 көзүм. Таппасаң сыйып улап кал. Бүт бардыгы тамаша, кичине чыңга жанаша. Кыргызымдын мырзалары Бакай Кошой Манастай бабалардан болгула. Ушул менин каалымды кабыл алып койгула. Акыя, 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 акыя. Кыздар кийген такыя, кырдуу калпак тебеттей, балдар киет бакыя. Сомдун майдалансаң тыйын болот. Могу Шумкар деген жигит өзү кыйын болот. Акыя, акыя, атамдын көрү кокуя деп коесу. Азаматтар, чоң рахмат силерге. Эң сонун чоң рахмат, баракелди. Кол чаалар болсун. Силерге дагы рахмат. МТС каналы өркүндөп өсө берсин. Теле көрүүчүлөргө албетте жакшы маанай каалайбыз. Рахмат. Педагог педагогтугун кылып кеттик анышай. Бүгүн бизди конокто манасчы, ырчы, актриса, педагог, акыячы Ширин Сарыгулова, анан мыкты жигит, кыйын жигит Дүйшөбек улу Шумкар болду. Келечекте актер.